Так, а тут түгі бассейнде 10 минутты толтырат дейді. 10 минутты толтырат кен. В тут түгі ошол эле бассейнде 15 минутты толтырат дейді. Так. Эки түтүк биригип бассейнди канча мүнөттө толтурат? Дагы эле жалпы бирди толтурат экен, бул деле бирди толтурат экен, э? Ошондо жалпы бөлүм берсек 30 болот. Мен муну 3'ке көбөйтөм. 30 3 бассейн болуп калат анда. Муну 2'ге көбөйтөм. 30 2 бассейн. Ошондо А менен В бириге турган болсо 30 минутта 3'ke 2'ni koşsam 5 basayın bu kuatkine. Anlam bunu ben 5'ke bölüm. Yok önden 5'ke bölsüm. Bu 1 bulut bu 6 bulut kuatı. Eko 1 ise 6 minutta doldur kuatkine. Кийинки тапшырма Айжан курчакты 60 мүнөттө. Айжан 60 мүнөттө. Эгерде апасы жардам бере турган болсо, бир курчакты 20 мүнөттө жасап бүтүшөт дейт. Айжанга апасын кошсок, эмне болот экен? 20 мүнөттө бүтөт экен. Бирди. Бул жалгыз бирди 20 мүнөт 60 мүнөттө бүтүрүп атат, э? Апасы жалгыз бир курчакты жасай турган болсо канча мүнөттө бүтүрөт дейт. 20 менен 60'тын жалпы бөлүмү 60 болот. Муну эмнеге көбөйтөм мен? 3'ке көбөйтөм. Ошондо 60 болот дагы 3 курчак жасалат экен. Ошондо Айжан 60 мүнөттө бир курчак жасатса, Айжа мен апасы бириксе 3 курчак жасап отат, э? Демек, апасы 60 минутада 2 курчак жасайт экен да. Түшүнбү? 60 минутада 1 курчакты сурап отат, эми. 1 курчакты анда 30 мүнөттө бүтүрүп коёт.